Ассаламу алейкум, унаа сүйүүчүлөр! Буюрса, ушул DN8 сатылууда. Hyundai Sonata DN8, 2019 жылы чыгарылган, эки объем, газ менен чуркайт, туугандар. Корея өлкөсүнөн келген, полный растаможка, оформление болгон, юридический жагы таптаза, сразу оформлениясы менен. Туугандар, баасын башында айта кетели: 14 800 доллар срочно да. Ээсинин номери менен байланыссаңыздар болот. Обмен жолдору жок, обмен болсо болбойт дейт ээси, только наличкага. Сырткы келбетин көрсөтө кетели. Ушул жеринде бир аз царапина бар, бул эч нерсе эмес. Бул жактары таза, дискалары да таза, дөңгөлөктүн протекторлары почти дөңгөлөктү жаңы десек дагы болот, туугандар. Арт жактары таза, царапина болгон жерлери жок. DN8дин артын билесиздер, бул жактары сплошной күйөт, туугандар. Задний вид камерасы менен мынакей. Комплектациясына келсек, поворот повторитель бар, бесключевой доступ, домкратный сиденье, бул жагы полный электропакет. Я бисмилля деп туруп, полоса держатель бар, электроручник, кондиционери иштеп турат. Так, пробеги 120 миң, оригинал пробег, туугандар. Биякта автомат коробка кнопка менен, задний вид камерасы, старт стоп бар, туугандар. Не таксинин ичи все равно башкача да. Так, мотор тараптарын да көрсөтө кетели. Артты салону таза, мындай сиденьялар тытылган жерлери жок. Булардын газ багы мынабунун астында болот, туугандар. Мынакей, газ менен эки объем, бул жагында электронасос бар экен. Арты дагы таза. Мотор тарабына келсек, мотор азыр жүрүп турат, мындай эч нерсе билинбейт, мындай титиреген да жерлери жок, четкий жүрүп турат, без шум. Бир сыйра жууп коесуздар, болду, туугандар. Эгер унааны жактырсаңыздар, карап көрөсүздөр. 14 800 доллар коюлду. Биз көрсөткөн номерлерге ээси менен байланышып дагы сүйлөшсөңүздөр болот болуш керек. Баарыңыздарга ийгилик! Келерки видеолорго чейин аман болуңуздар, аманчылыкта көрүшөлү, оорубаңыздар.